Жашоонун шамы күн сайын азайып баратат, азайып баратат, азайып баратат. Өмүрүбүз кыскарып баратат, акыретке жакындап баратабыз. Бирок дагы деле эске келбей эле кетип атабыз. Бекапарлыктын уйкусунда, гафлаттын уйкусунда, наадандык, жахалаттын, күнөөлөрдүн рахатында жашап кетип атабыз. Урган бойдон, мейли, урган бойдон бейишке кетип атсак, жакшы болмок эле. Урган бойдон дозокко кетип атабыз. Тообасыз жашап атабыз. Тообасыз, шүгүрсүз жашап атабыз. Каниетсиз жашап атабыз. Намазсыз жашап атабыз. Курансыз да жашап атабыз. Садакасыз, дубасыз, зикирсиз каяка кетип атабыз? Я Алла! Өзүң, я Алла, бургун баарыбыздын. Багытыбызды бургун, максатыбызды бургун. Акыйкатка бекем кылгын, туура жолго бекем кылгын. Ырыскычы андай эле кыжалат боло турган амал эмес. Андай эле кайгыра бербеңиз ырыскыңызга. Сиз кайгырсаңыз, ырыскыңыз көбөйүп кетпейт.